Каяка баратасыңар? Көчөгө. Бир аз эс алып. Маска тагынып албайсыңарбы? Масканы эмне кылам? Коронавирус болбойбу? Коронавирус жугат көчөдө. Коронавирусуң бизге жукмак беле? Анын деген жанагы коронасы бар, элитный вирус деп коет, ал жалаң чоңдорго гана жугат. Карапайым элдерге, бизге мындай эле вирустар, кепка вирус, шляпа вирус деген, такыя вирус дегендер эле жугат бизге. Аны мындай эле аяк кыласың, эме кылып. Эмне кылып аяк болот? 100 граммга карамыштан салып туруп, чеснок менен уруп жесиң. Бүттү. Болду, баштап атпачы, давай. Давай. Канат байке. О, эменичи. Биздин азыр өкмөт, саясат жаман эле болуп атпайбы, мисалы үчүн, азыр ушул тапта да, мисалы. Бирин алып келсең, бирине жакпайт, бирин алып келсең, жеп ич да, ушундай болуп кетип атпайбы? Жакпайт элге. Анан мен ойлой берем да, могу ушул чоңдордун баарын жана министр, депутат дегендин баарын бүт мындай робот кылып жасап, темирден кылып жасап, ошолорду иштетсечи, мисалы үчүн, аларга взятка бере албайсың, эме кыла албайсың. Ал тууганда эмес да эч кимгечи. Ошондой кылса өнүгөт белеги я Кыргызстан? Болбойт. Анда деле башталат баягыныкы. Ошо робот кайсы заводдон чыкса, ошо заводдун директорун таап алышып, ой, биздин заводдун роботу деп, анан тиги роботту сарыга, жашылга боеп алышып, өздөрүнүн түсү кылып, роке, роке деп барып алып, кошоматтанып атып эле бузушат. Бирөө роботту кошоматтанып. Бирөө бул, ой, бул саяктын роботу десе, бирөө бул туруп алып, биз сарбаштын рокеси, бирөө түштүктүн өзүбүздүн кулунубуз, бул өзүбүздүн роке деп атышып эле. Бул түндүктөн чыккан роке деп атып, аны деле кошомат менен эле талкалашат. Роботтор. 3 жылда талкалашат.